taşıyıp tigel Dubai'dan üye alıptır deydi. Dubai'dan kança milyon dollarga üye alıptır dep çıkarıp internetke çayıp anan janagı haligi atayı uşunday uşaka alıngan adamlar uşunu jetkizip atат. Урматтуу туугандар, урматтуу эл журт, мен силерге айтып коеюн. Жакшылап угуңуздар. Ооба, мен үй aldım. Biz үй aldık. Кайсыл үй aldık biz? Ben жақында bir Oroza baştalгандан кийин 3-4 күндөн кийин болса керек İspanya'da oğlum 15 yaşar oğlum İspanya'da futbol oynuyor. Levante, Valencia şaharında, Levante klubunda. Oşa balam çalıp kaldı. Ata Akan Barat de Thomas деген çoğun oğlum var. Thomas Akan Barat uşuğa jardan berip koyumçu de. Emne olup ketти дегенде кыжалат болуп, мен балага кыжалат болосун. 2 saatта келип калды. Эмне болду балам десем, ал өзү Жалал Абад шаарында жашайт. Эмне болду балам десем айтат, биз дейт. Maga ötkönde bir çay içip oturganda aytıp koydum bile. Rusya'dan bir adam çalıp bir jaranыбыз Rusya'ga varıp oşol jerde üy alabız dep üy bülösü bilen köçüp barıp işlep ana şu 3 emdүү balalı boluptur. 3 em bala turep. Tagı dile üy jok eкен. Oşoga üy alıp berbeysiңерби, жардам berbeysiңерби dep bir adam çıktı dedi. Oşol çay içip oturup ele aytıp koydum bile. Görse bular kulağına ilip algan eken kelipti. Ata men kichkineke inim ekinchi balam Moka degen. Üçüncü balam oşol Emirхан. Üçөөбүз акча топтоп ошолорго үй алып берейин деп атабыз. Кичине акчабыз жетпей атат. Акча бериңизчи деп сурап келипти. Мына бул Ташбулак айыл өкмөтүнүн Ынтымак деген участкасында Жалал Абад шаарынын чекесинде турат. Анан айтты, макул жардам берейин. Эмне кыласыңар? Ал айтып калды, үй алабыз деп калды. Эмне кыласыңар? Десем айтат, үй алабыз. Кандай үй аласың? Сен үйүң бар го десем, ушул сиз айткан адамга үй алып берейин деп атабыз. Ал адамдар мен Россияга чалып байланыштык, сүйлөштүк. Үй алсаңар көчүп келебиз деп атат. Ушуну көчүрүп келип коелучу, ушу Орозо маалында деп балдарым ушинтип суранып келишти. Болуптур деп, алар мен да жардам бердим. Ошентип 2,5 миллион сомго көп балалы үйгө 3 эм төрөгөн bir үй бүлөгө үй алып беришти. Мына ушул үйдү айтып атса керек турган. Ушул үйдү айтып атса керек. Башка туугандар, менин эч жерде угуп туруңуздар. Башка менин эч жерде, чет өлкөдө, чет жерде bir кирпичим жок. Кирпичим болсо, мына Орозо өзү менен айтып атам, мага буйрубасын. Ошол ушак чыгаргандардын өзүнө буйрсун ошол, алып алсын ошол.